Алғашқы жолу Қырғызстанда хоккей бойынша дүйнө чемпионаты орын алғаны турат. Белгілей кетсек, 4-ші дивизиондогу командалар арасында хоккей спорт түрү бойынша Қырғызстанда 3-ші марта дүйнө чемпионаты дал ушул жерде башталмакчы. Учурда аталган спорттук саамалыкка даярдык өтө кызуу жүрүп жатат. Азыр арена толугу менен жанагы талаптарга жооп берет. Акта 2030 место бар. Коробка өзү 60-30 жооп берет талапка. Развивалкалардын баары жооп берет. 100% арена азыр ошо дүйнө чемпионатынын кабыл алганга даяр. Биз чакыруу баракчасын берген оюнчуларыбыздын баары келди. Азыркы маалда 100% комплектование болду. Боло турган чемпионатка машыгуу иштери 11 февралда башталган. Улуттук курама команданын оюнчулары чет мамлекеттердин командаларында жана өлкөбүздүн клубтарында ойношкон хоккеисттер. Алар башкы машыктыруучунун көзөмөлүндө күнүнө 3 жолу машыгып, алдыдагы мелдешке кызуу даярдык көрүшүүдө. Ну, вообще, очень хорошую реконструкцию сделали. Я вообще здесь хоккеем начал заниматься. И здесь поменьше было, купола было такое. Сейчас вообще отлично все сделали, раздевалки вот почти закончили. 2 года назад тренировались к этим сборам, к этому чемпионату мира. Так что я тоже тогда приезжал. Но я тогда еще в Швеции играл. И в этом году я еще где-то в начале декабря, возможно, узнал про даты игр. И они меня позвали за 2 недели до сборов этого. Ну, где-то в начале февраля. Вот. У нас подготовка очень хорошая. Каждый день тренировки. У нас очень занятое расписание. У нас с 8:30 до 12 ночи даже почти тренируемся. Очень заняты. По 2 раза лед в день. И, конечно, тренажерка. Ошондой эле башкы машыктыруучунун айтымында хоккей спортунун оюнчулары тагыраагы курама топтун чеберчилик деңгээли кыйла өскөнүн баса белгиледи. Белгилей кетсек, башкы машыктыруучу Михаил Чиканов Кыргызстан менен Россия Федерациясынын хоккей федерациялары арасындагы келишиминин негизинде улуттук кураманы даярдап жатат. Значит, ну, пандемия, наверное, выровняла все страны по всему миру. Поэтому хотелось бы, чтобы нам, тренерам, хотелось. Негизи мелдеш мындан 2 жыл мурун эле болмок, бирок пандемия таасирин тийгизип өтпөй калган. Мен анда да келип балдар менен машыгуу иштерин жүргүзгөн элем. Бирок салыштырмалуу 2 жылдын ичинде кыргызстандык хоккейчилердин чеберчилик деңгээли өтө эле өсүптүр. Бул кубантаарлык, кызыктуу оюн көргөзөбүз деген ойдомун. Анан дагы бир кубанткан нерсе бул спортко жаштардын тартылуусу, балдар абдан күжүрмөн, көп ийгиликтерге жетүүгө жөндөмдүү экенин көрүп турам. Скажем так, задористый коллектив, чем было там 2 года назад, когда я приезжал сюда готовить. Эске сала кетсе, Кыргызстанда алгачкы жолу хоккей спорт түрү боюнча дүйнөлүк чемпионат өтөт. Ага 4-ші дивизионго кирген 4 мамлекеттин спортчулары катышат. Алар Кыргызстан, Иран, Сингапур, Малайзия жана Кувейттин курама командалары. Чемпионат Бишкектеги шаардык муз аянтында орун алат. Боло турган спорттук иш-чарага дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик департаментинен 1 924 000 сом бөлүнгөн. Ал каражат атамекендик хоккей курама командасынын окуу машыгуу иштерине, муз тебүү аянтын чемпионатка ылайыктуу кылып даярдашына жумшалган. Жанара Эсенова, Күмүшбек Куттубеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.